Ким бар? Майрамбек, пешенең ачык болсун, периштелер ашык болсун. Панарыдай жанып, боштондук бактыбызга туулду. Кандай аял тууду экен Майрамбектей уулду? Майрамбек, жыттаганың арча болсун, кармаганың акча болсун, жегениң жүзүм болсун, өмүрүң узун болсун. Майрамбек болсун падыша, кыздарың болсун ханша. Телегейиң тегиз болсун, ырыскы махабаты деңиз болсун, жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун. Анан мынабу директоруна, кожоюнуна кичине кошконун айтып берейин. Нурлан менен Гүлүйпа той эсеген карасак, кызыл тилди сайратып, канчалык айтсак жарашат. Көргөндө эки жубайды көңүлүм эргип баратат. Көңүлдөн ырлар чууруп, көчүздүк жанды каратат. Кылымдар аңыз кеп болуп, калууну көптөр самашат. Ырылып турган көпчүлүк ырыбагылгын парасат. Жакшыга жакшы жарашат, Нурланга Гүлүйпа жарашат. Нурландын учун узартып, жакшысын элге таратат. Жанашкан түбөй кош жакшы жактырып элдер карашат. Урмат алып мактана, детсадты деле башкара. Берилип иштеп Гүлүйпа, көрсөтүп үлгү башкага. Таң заардан деле ойгонот, детсадтын камын ойлонот. Салкында жатып уктаган сапаттуу ишти баштаган. Таң заардан көрдүм бир каран, таң эрте ишке бараткан. Мээримдүүсүн Гүлүйпа суктантып жанын караткан. Детсадтын уул кыздары кагаздан окуп тыңдасын. Атагың чыгып ишиңден ардактап элиң сыйласын. Эстебеген экен деп эмгегин унун эл билди, кайын сиңди кайындар калың журту тең билди. Канчалык айтсам жарашат кадырлуу мындай келинде. Жаратканың колдосун, эч жамандык болбосун, ушундай тойлор болсун, ойлор болсун, жакшы күндөр болсун. Майрамбек, 90го чыгып жегениң торттор болсун, мингениң порттор болсун, жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун. Нурлан менен Гүлүйпа издешпей булар табышкан, көркүңөр элге таанымал көрүнүп турат алыстан. Тел тору болсун мингениң, ар дайым жүрсүн Гүлүйпа сынды сүйгөнүң. Жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун. Чоң рахмат, күркүрөгөн кол чабар болсун. Иштөөдө дагы акын агайыбыз бар, алда келбей калыптыр да, туугандар. Рахмат, барбасын гана. Приз берүүчү бул жака чоң рахмат, кол чабар болсун. Дагы акын эжекелерибизден барбы? А, бар экен бул жакта. Чоң рахмат.